Республика боюнча автобекеттери көп болгон компания — «Партнер Нефть». Анда өлкө боюнча 73 май куюучу жай жайгашкан. Алардын ичинде 46 бекет дүкөндөрү менен. Бул компаниянын өзгөчөлүгү — Кыргызстандын эң алыскы аймактарында, облус, райондорунда да жарандарды тейлейт. Ошондой эле жарандарга ыңгайлуу шарттарды түзүү үчүн эл аралык маанидеги жолдорго май куюучу бекеттерин жайгаштырган. Муну менен катар эле кардарларды сапаттуу күйүүчү май менен камсыздап, жогорку деңгээлде кызмат көрсөтөт. Алынган сапаттуу майлар атайын Россиядан ташылып келинет. Ага карабастан, баасы да ыңгайлуу. Биздин компаниянын эң негизгиси — бул кардарлардын ишеними. Май куюучу бекеттерде эң жогорку сапаттагы күйүүчү майларды сатуу болуп эсептелинет. Анан биз кыска убакыттын ичинде жакшы жетишкендиктерге ээ болдук. Алардын ичинен биз ушул кыска убакыттын ичинде чоң клиентский база деп коет, ошого ээ болдук да. Компанияда башкаруу милдеттери компетенттүү жана квалификациялуу кызматкерлер тарабынан жүзөгө ашырылат. Өндүрүш кызматкерлеринин 66% жогорку билимге ээ. «Партнер Нефть» компаниясы 2 жыл мурун өз ишмердүүлүгүн баштаган. Андан бери аз гана убакыт өткөнүнө карабастан, өлкөдөгү алдыңкы компаниялардын катарын толуктоого жетишкен. «Партнер Нефтьте 650гө жакын жаран кызмат орду менен камсыз болгон. Мага абдан жагат, эч кандай кемчиликтери жок. Кардарлар абдан жакшы, күнүгө маанайың көтөрүлүп турат. Учурда компания өз кардарлары үчүн акция өткөрүп жатат. Бул боюнча жеткиликтүү маалыматты кардарлар аталган компаниянын расмий баракчасынан таанышса болот. Компаниянын негизги максаты — кардарлардын ишеними, аларды сапаттуу май менен камсыздоо. Сүйүнай Тагаева, Нурдан Карипбеков, «Пирамида».